Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн мына, Кудайым буюрса, 15-май, Ысык Көл областында, Каракол шаарында Ысык Көл областынын чарбачылыгы көргөзмөгө көрсөтүлүп турат. Мынакей, чарбачылык көрсөтүлүп турат. Кудайым буюрса, бүгүнкү күндө азыр даярдык көрүп атабыз, азыр иш чара башталат. Мына бул кой чарбачылыгы. Бул жерде эми мынакей 2 айдан 4 айга чейинки козулар, анан соолук койлор, токтулар, анан 3 жаштык кочкорлор, анан момундай 1 жаштык кочкорлор меники. Буюрса, эми асыл тукум өндүрүү чарбасы иш чаралары көргөзмөгө коюлуп атат, Кудайым буюрса.